Мүйтті өчім қойдыңар бі? Бүгі, мына жерде Даниэль қара бүгі лайт дегенді бүгі дарк қылып қойдық. Еми? Давайте азыр бізде стоп дуа бізіна экшн деген жазғандару бүрі неме болып қалды да? Чорный болып қалды. Көрінбе қалды да? Өз чорный болчы. Еми? На drop down деген білесіңер бі? Drop down деген басқанда астынан дағы меню шығады қош, оны drop down меню деп болды. Бізге на drop down керегі жоқ. Now drop down деген өчіп салғы общий. Ұшыл керегі жоқ. На disable деген, да, disable деген null қолы. Анан сразу ұшыл жергеле class name беріп қойрасыңер. Class name text white депші. Text white. Buna da bir poz. Bu nav link degen bu abıçnı a tek da. A degen tek parğo. Sılka koyu turan. Nav link prosta bootstrap da uşunday bol. Bu derge biz hazır kız jana gemeler jaz poz. Nala orna çe. Hrefin içine çe. Aslında yine bu kadar text white tep koğula. Bootstrap ulanan o şoğun düşünün text white tepeyen. Başka vaxta düşünmeyi. Bootstrap tıkın jazda oz biz. Каждый. Текст байт. Мынага да берип коюш. Навбар скролл деген жазууга да берип койгула, что бул да көрүнүп турсун. Өзүңөр карап берерсиңер болот. Категорияларды біз навдарға қойып қоямыз. Например, men's clothing деген. Ошонда басқанда только мужской киімдер шығыш керек. Женский киімді басқанда женский киімдер шығыш керек. Вот, ошоға біз азыр. Ошоға хедердің ішіндегі Даниэль ұққын да сен қарай ғой, тоқшайсың деп сөйлеп отырсың. Так. Мына home тұрсын. Home главный страница болуш керек та. Link деген, например, өзің немелер жазып салайлы, например, электроник деген категория бар. Электроник. Ну, басқанда только электроникаға кіріш керек. На лишнийларды, на ферманына кереги жоқ деп айттам, э? Же барбы, бар, окшош лекин. На экинчи линкке неме деп койгом, норначы. Пример Javelry деген бар. Ну, басқанда Javelry-ге кіріш керек. Анан кийин men's clothing, анан women's clothing деген бар. Мынаны эле копировать эткиле. Копировать этип туруп астына таштап бардагы буга, например, men's clothing деп коём. Men's clothing, кийингисине women's clothing деп коём. На ушундай болуп турсун. Мен ушуну баскандай ушул. Бул жакты карасаңар, наоборот адашасыңар. Өзүңөр эле каждыйына nav link деген а деген тег да, ошо а деген тегде көбөйткүлө дайын ичинде башкача кылсаң болот. Например, кайсыл скриндер. Мен женский кийимдерди басканда мага женский кийимдердин немеси чыгыш керек да? Значит, мен ошол женский кийимдер чыгарылгандын эме страницасын ачышым керек. А главный да мага общий продукт туруш керек да? Давайте мен баштап женский кийимдерди ача турган кылып бир скрин создать. Скрин, страница. Страница создать атабыз. Значит, мен скриндин ичине ачыплай, э? Скрин сол жагын бассаңар new файл деп чыгат. Ошол жерден давайте women's деле жазып коем болот. Women's ile de poem buldum. Women's.jsx jsx
Эми сразу өзү үчүн сразу жазып алабыз, э, const moments деп койбогада. Болор эле, только окшош болсо эч нерсе болбойт. Const moments. Так, return. Return. Сразу ичинде бир div жазып коём. Div. Так. Export default. Export default moments. Эми давайте мен бул жерге жазып коём. Пока moments болсун. Сразу эмелер жазалай эле moments деп жазып коём. Навигацияларга койлу. А? Жана localhost кимдер жазтабыз го мындай кылыпчы. Вот ушундай деп жазганда, например, moment деп жазганда мага бир страница ачылыш керек деп атат да. Ошол жерин жазсаңыз, мен любой нерсени коюп койсом болот. Ошо woman деп жазганда кайсы ачылыш керек? Element. Кайсы ачылыш керек? Ачылачы. Woman деген неме бар эле? Screen бар эле бизде. Өзү толук жазбастан күтсөңөр асынан чыгат. Бул жака сразу импорт болуп калат. Woman. Всё. Мындан кийин обязательно на эмес унутпагыла. Слэш менен жооп болот. Эми текшерем, мен woman дегенде мынал ачылыш керек, э? Значит, мынал жерди карайбыз. Home is not defined деп. Бул жактан мен home'ды да өчүрүп салыптым да. Ошондой деп. Import home деле. Home. Так, screen. И а, home. Home'ды өчүрбөк эле, home'ды өчүрүп салбагыла анан кийин. Азыр мен woman деп жазам, текшерем. Вот чыкты. Окей. Фузер. Айтчы, эмне кылышыбыз керек? Хедер көрүнүш керек мына жакта дагы. Бардык страницанын ичинде хедер көрүнүп туруш керек да. Хедерди мындай коюп койсок болобу бул жерге деле? Бардык страницага хедер деп бизде. Компонент header. Бардык страницанын башына коюп койгулаш да чыгып турсун. Ошондо мына woman деген страницадан да чыгып туруш керек. Ага. Силерди экранга кишилер келгенде чыгат. Мен азыр чоңойтуп алган үчүн чыгып алдым да бир кирип эле. Мындан да артып коюш керек экен. Короче, эми мындай кылабыз. Мына data.js деген ичин карасаңар, не турат? Бардыңарда барбы data.js деген? Нуржигит сенде бар, э? WhatsApp'тан алгыла эле ушуну. Айткач. Пес барбы? Объект же массивпи? Кандай? Массивдин ичинде турабы? Массивдин ичинде толтура объекттер бар экен, э? Массивди кайсы менен перебор кылат элек? Жөн эле массивдин ичинен чыгарып алышыбыз керек сырткачы. Мэп, молодец. Мэп. Мэп кайра-кайра создать этим эле дебиз. Вот массивдин ичинде канча объект болсо, канча элемент болсо, ошонун баарын бизге чыгарып берет. Ошончо жолу. Ошончо жолу бизге div создать этет. Ошончо жолу бизге кайра-кайра row создать этсин. Кайра-кайра row создать этсе, анда бардыгы бир ятка турбай калат. Row өзү 100% болсо row'дун ширмасы. Кайра-кайра кол создать этиш керек да, ошон ролун ичине киргизип коюш керек. Значит, биз муну биз алыш үчүн баштап экспорт кылып алышыбыз керек да, туурабы? Астына жазып койгула экспорт кылышыбыз керек да. Экспорт кылмайынча муну импорт кыла албайбыз. Экспорт дефолт. Ой. Экспорт. Экспорт дефолт. Кайсын экспорт кылсам мен? Эльбурс, кайсын экспорт кылсам? Эльбурс? Датаны. Эми датаны мен кайсыл мен хомдун ичинде, например, хомдун ичинде азыр эмне бар? Хомду көрүш үчүн мына woman'ды өчүрүп салгыла.
Просто эле главная страница ачылыш үчүн биз слэшка койгонбуз э просто эле. Кирсең эле сразу бизге кол ачылат мынакей. Эми ушул жер. Ушул жерге биз импорт кылып алып келишибиз керек да хомдун ичинечи Даниэль. Значит биз хомго кирөбүз. Хом ичине кирөбүз дагы. Бул жерден импорт кылып алып келишибиз керек. Мал жерден импорт деп айткыла, импорт. Импорт дат, ой, импорт просто дата. Чыкпайт го. Жо, мында чолтомга мен кылыш керек беле. Мынадан кийин точка запятой койбосок, ошибка берет. Так, импорт. Бизде дата деген, бул жакка дата деп жазганда эле чыгыш керек. Импорт дата. Чыкпайт, чыкпайт. Кимдер чыгып атат ушул? Датаны таппайт алып э. Скрин. Жазып көрөйүнчү макул. Дата точка жс бир. Точка менен жс деп койсоңуз эле болот. Эми консологдон карайынчы алынды болгону. Консоллог дата. Консоллогду, например, силер womens'тин ичинде отуруп алып барсаңар чыкпайт. Так, скрин депи. SRC. Смысл скрин. Смысл скрин. Так. Давайте датаны чоң тамга менен кылайлычы, чыкпайт атко. Силер дагы ошенткилечи, сразу эле чоң тамга менен кылган эскемсиз. Экспортун да оңдоп койгула. Бул жактагы эмесин дагы, скриндин атын дагы чоң тамга менен кылып койгула, чарынайм. Жо, кандай болбош керек эле да. Мындай ой. Кимде чыкты? Значит, биз бул жерде мына кереги жок, мына ашык нерселер алып койгула, бир эле хедер турсун. Конечно, сайттын башында биринчи хедер туруш керек. Андан кийин биз бул жерге JavaScript код жазабыз. То есть
Бул жерге өзү карасаңар HTML эле турат го, HTML'га биз аралаштырып жазсабыз. Вот ошондуктан биз мынаны коебуз. Фигурный скобканы койгула, потому что биз JavaScript жазсабыз. HTML эмес, JavaScript. Мен кайсыга бир решение кылам, мынага бир решение кылам. Мунун ичинде жалаң массивдин ичинде, то есть массив бар да, продукт бул массивге барар. Массивдин ичинде объекттер бар. Значит, биз продукт дегенге жазабыз. Продукт обращение вам. Тамам болдуго. Продукт. Точка map. Точка map. Эми билесиң эле мен ай айдан башка любой нерсени жазып койсок болот бул жергечи. Ай андан кийин обязательно стрелканы коебуз, потому что бул стрелочная функция бул жердин негизи. Фигурный скобканы койбой эле койбогула, койсоңор чыкпай калышы мүмкүн иногдачы. Но көптөгөн эле учурда чыкпай калат. Фигурный скобканы койбой туруп жөлө мындай кылсакга, эми бизге каждый раз не создать этиш керек? Каждый раз бир блок создать этиш керек да. Значит, давайте bootstrap-тыкын колдонобуз, потому что оңойраак, тезирээк бүтөт. Call. Например, мен айтам. Call lg компьютерда 4-тен туруп калсын, э, компьютердачы. Значит, call lg 3. Мунун ичине дагы JavaScript код жазсам. А, нет. Ала-ала. Анын ичинде такты турган. IMG болуш керек. Сүрөт болуш керек. İçinde P. Так, эмес туш керек да. Давайте H5 деп кол. H5. H5. Так. Тема title туш керек. Андан кийин P. Давайте маркерный деп кол. Марк. Марк деген тег бар эле го, ошону колдонуп коебуз. Марк маркерный болуп турсун жана эмесечи цинасы. Значит, марк деген ичине цинасын жазабыз. Бул жерге тайтл, бул жерде сүрөт турсун, э, ушул жетет. Эми мен бул жерге JavaScript код жазсам, JavaScript, ошондуктан мен кайра эле квадратный скобканы жазам. Айтам i. Өзү чыгат карагыла i. image. Image сүрөтү H5'ten içine dağı ben eme yazsam JavaScript kod yazsam oşoğa ay toçka spikini toçka ne çalışış gerekli bu derge title title markerini bu derge ben price sınasını yazıp koyum ay toçka price tekşerim çıktı çıkmadı. Çıktı. Hı? Price sınası. Özü çıkış gerek mi? Ay deyip yazgan da özü çıkış gerek mi? Ne güzel şey. Emi bizde süratör özü kanday bolsa oşonday bolup çıkaldı. Yağılışız gerek süratkö? Biz kanca verişiz gerek süratkö? Maalesef. Виц 100%. Карагыла ошибка берет. Потому что мен бул жерге JavaScript код эмес да, бул виц 100% JavaScript код болуп турабы. JavaScript код эмес, ошого буну. Ну, то есть, мына ушул жерде эле колдоносуңар, жаттап калгыла что. Кавычкага алып коесуңар. Кол өлгүчтү не түшүнгөн жокпу? Экранды 100% эле алды го. Значит. Остро болот эле го, не түшүнбөйт. Class name. List 100 десеңчи. Кимде иштеди өзү? Кимде иштеди?
ичине кайсыны киргизем мен? Айткач. На колол күчтүү. Нерден киргизейин бе? Берден киргизейин бе? Азыр көрөсүңөр берден кирсем не болот экен. Кайра-кайра роу сатып кетет да. Азыр роуго берем мен азыр не ашыкпада не. Карагыла, эч нерсе өзгөргөн жок. Эч нерсе өзгөргөн жок. Значит, неге азыр көрөбүз? Давайте роуго мен азыр border берем. Border. Border danger. Красный биринчи. Роуго берип алчу. Не кылды? Кайра-кайра роу создать этип кетипи? Мэп. Кайра-кайра роу создать этип салды да? Бардыгын бир роуго киргизген жок. Бизге мына кайра-кайра создать эткендерди бир роудун ичине киргизип коюшубуз керек. А бизге кайра-кайра роудун өзүн создать этип салтат. Значит, кайра коюшубуз керек экен роуду. Мэптин сыртына коюшубуз керек, э? Роуду кайра-кайра создать этпеш керек. Болсо болбой калат анда. Дилинде салтоого. Не болуп кеттим. А. Хейт страшный болуп калды. Окшош, барына окшош хейт берип коюшуз керек. Просто эле мына АМЖ-га хейт берип койгула. Хейт, например, болсун. Так, 250 пиксель. Бардыгын немеси окшош болсун. Эми мындай калыс. Так. Кичине мына бир жолу эле кол 12 болуп кетти. Экранга жабышып калды. Значит, мен айтам. Буга родители ачып койгула. Барында мына ролдун ичине. Кол 10'дун ичине киргизип коюн кичине. Экранда немерак болуп турсун. Жашынарак, жашынарак болуп турсун. Давайте мен бардык устройствада 11'ди алып, ой. Давайте телефондо 11'ди алсын. Планшетте, планшет менен эмеде, компьютерде. Давайте мен айтам. 10'ды алсын. Эми ортого алып келип коюш канчасам? 26. Кичине үстүнөн 30 сып болуп турсун. Давайте M-Y 3 кылып коюу. Биринчи X-ти андан кийин Y-ти берген аракет кылууга. Ичиндеги тексттер ортого турбай эле койсун. Эми давайте биз жана womens дегенге страница ачканбызбы Даниэль? Women дегенге страница ачылганбы Даниэль? А? Эми мына мен womens-ти басканда ошол страница ачылыш керек да, Даниэль. Значит, мен ал хедердин ичинде беле. Хедерге киресиңер дагы. Ошо women closing деп турду, мына хрэ өзү айтып турат. Азыр пустой, просто решетка коюп койгон. Мен не деп жаздым путти жана эпчести? Мен айтканда, если slash women десек, мага women деген страница ачылыш керек деген. Мен эми мына ошо а деген тег бар го, ошого мына жерге коюп коем. А деген тегдин ичинде турат да, ушуну басканда ошол страница ачылыш керек. Эми womens'тин ичинде азыр фильтр кылып чыгарабыз. Мынаны азыр фильтр кылабыз продуктыбызды. Ушуну ишим керек. Баштап мен продукт бул жака жазганда өзү импорт болуп келип калыш керек да негизичи. Давайте мынтип айтам. Бир переменный ачып алам. Ошол переменныйдын ичинде биздин фильтрлеген нерселер. Переменный ачпасам азыр көрөсүңөр эмне болот. Продукт жазыла продукт депчи. Мындай издеп жазсаңар эме өзү чыгат.
Çıkmasa anan neme kılışma tura gelip. Ne çıkmayı da tazıra. Produkt. Produkt. Продукт импорт кылып алып келип коеюнчу мен. Импорт. Эмнени? Бул менен иш жазыла. Ошонун ичине эми только женский киндер чыгарып бериш керек. Не бул кыпта? Точка слэш кылып барбы жокпу? Жок экен. Точка точка слэш кылсам. На продукт бар экен. Ушул жерден, ушул жерден мен импорт кылып алып келем. Продукт не кылтам мен? Ичине фильтр кылтам, э? Продукттун ичине фильтр кылтам. Значит, айтам. Фильтр. Фильтр. Ичине кадимкидей эле, просто эле мэптин ордун фильтр кылып коебуз да. Фильтрация кылтам. Ай. Ой. Ай, айдан башка нерсени жазсаңар болор эт. Ай, например, кайра эле айды жазам да анан нелер керек мага? Ай точка десем өзү чыгыш керек. Ай точка категориясын айтам, э? Категория. Барабар болсо кайсыга? Карайбычы. Молодец. Women's closing деген. Men's women's closing. Ушунда оңдоп коюп азырга ашып качып калган экен. Ошого жасап жазып койгондо жакшы болот эле. Силер да карагыла мына эменин ичине категориясы менен азыр эмне кылтабыз? Фильтр кылтабыз. Карагылачы ичине. Women's closing. Силер да ушуну копировать этип алгыла что? Карар болсо мына ушундайга. Сиздерсиңерби? Ушундайга. Эми консоллогдон көрүш үчүн мен кантип көрөм муну? Айткылачы, кантип көрөм консоллогдон? Бир переменнийг алып алышым керекпи? Ооба, бир переменнийг алып алыш керек бул жерде. Давайте мен, например, айтам. Бул мен деп койдум, боло берет. Бул мен деп койдум. Эми консоллогдон карайм, мага бир нерсе келди келип. Азыр келбей калышы мүмкүн, потому что карала. Бул жерде women's closing дегенде ортосунда пробелдер бар да, ал жерде чыкпай калышы мүмкүн, ошол үчүн. Консоллог. Эми мен хомдо туруп алып карасам болбойт консоллорду. Кайсыда караймын? Women's closing дегендин ичине кирем. Анан ошол жактан караш керек. А, келиптир, э? Алты мачтик келиптир, карагыла. Уже мне сад бүтүп калды. Эми муну дагы мэп кылып чыгарыш үчүн дагыла. Да бул менс кереги жок бизге. Хомго киресиңер дагы. Ана хом. Хомго кирип туруп. Так. Мынал жерин албадан копировать эт. Кол 11 вообще жалып туруп кол 11 менен копировать эткиле. Копировать эт туруп мынал жерде эми продукт болбойт бизде кайсы болот? Women болот, э? Түшүнбөй атасыңар.